Tabanla ekliyor musun? Yok yok,
Нет, они уже вроде оделись. Hayır,
Anda. Турдакун 11:00 экен мына жеттик 11:00 экен 11:30 эмес 11:00 чай. Gündüz anı göçürüp gece cevulgusu canağı Çıngıstır okulu çarıveri basıp bir en gerekli yerlerini aytıp biret anı sinkronuna oturup bir çattağın buna şu ecekeğiz olgun. Köp emgeklerdi yasadı. Özünçü senarilerde dağı sonun son kino tarafında da burada işlerdi yasadı. Buna hoş olurdu görüp. Men özümçü içmen kuvanç edem. Өң десе өңі татына қай, ақыл десе ақылы тұнып келешекті көре білген анам ең башқысы аял қатары үйдің ең бір жақсы енесі болды. Мынакей Елдар менен Ширин біздің жанымызда кішінекейінен өсті. Аларды көріп қандай чоң татына қай бала менен қызын тәрбиелады. Yemin ne demek çivis bayağı dağı da yaşayı vermek. Kadın ki de güldü güçtü sonun turdalı buna o pandemiya degen zaman nerseken mintev alıp geti oturat. Yemin ne demek çivis şunday yakış adamlar bütkül eldin algışların elestleri saktalıp kalar. Jatkan yeri caylı toprağı torka olsun deyli imanı salamat olsun. Эгай сонс кечирис биз башын металл алдык. Бир бизге азап кылып отурбуз го. Ошо айтматтай залкарга манежибиз кандай жубай болалы да чыгармачылыгын кандай колдой алды. Чынын айтыш керек, эли болсун дейлек жок, ар түрдүү нерселер айтылышы мүмкүн, бирок баягы өз көзүм менен көрүп ал кишини жакшы билген киши катары жалан жакшы сөздөрдү айта алам да, кандай сонун үй бүлөнү ушундай улуу адамдын жары болуп ошол үй бүлөнү колуна көтөрүп жүрүш бул баарынын эле колунан келе бербейт. Татынакай бала менен кызын тарбиялады. Бири мынтип депутат болсо, бири мынаунтип чоң чоң эмгектерди жасап кыргыз үчүн кызмат кылып атышат. Анан үй бүлөнү эле эмес, бүткүл кыргыз элин сүйүүчү, өзүңөргө белгилүү тээтке окуп жүргөнүндө өзүнчө эмгектенип жүргөн учурунда да көп эмгектерди жасаган экен, сценарийлерди жазган экен, сонун сонун киного өзүнүн салымдарын кошкон, албан албан салымдарын. Ошон үчүн эженин адамкерчилиги аябай бийик эле, эл менен элдей сүйлөшүп бир да жолу мынакей мен бир нерсени суроо коеюн, бир чекилик же болбосо бир туура эмес сөз сүйлөгөнүн байкадыңарбы? Мындай улуу үй бүлөнүкү кээде ар түрдүү сөзгө аралашып кетет, чалынып калат дегендей. Эже эч нерсеге чалынган да эмес. Ошол нерселердин баарын бийик көтөрүп, мына Чыңгызды Чыңгыз кылып, агабызды ансыз эле ага чейинде эле укмуш эле да Чыңгыз Төрөкулович. Бирок ошону токтотуп койбой, андан ары көтөрүп, дагы сүрөгөн мына ушу эжекебиз болду. Өң десе өң, түс десе түс, акыл десе акыл. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, татынакай үй бүлөнү сонун бийик көтөрдү. Анан кадимкидей күйлүү күчтүү эле турган экен. Мынау пандемия деген алып кетпеди, ажал деген ажал экен. Артык айрылуу болсун, ыйманы саламат болсун. Thank you.
Ну, тут прямо кушать, придет.
Thank you.
Thank you.
22 жылдан бери төрағасымын. Кыргызстандагы кармашы урушу федерациясынын төрағасымын. Профессор деген наам бар, академик, анан 10 чакты орденим бар. Биринчи орден да кайып берген заслуженный деятель культуры деп. Анан ошодон бери иштеп келатам. Ошо 500'ден ашык дүйнөнүн, Азиянын Эсердин Европанын чемпиондорун жазып келатам. Агай, кечирим сурайм. Мария Урматовна жакын тууганыңыз болду эле ошол жөндө? Мен тайжем болот. Эң жакын тайжем Чыңгыз Төрөкулович мен бир тууган тайкем болот да. Анан ошон үчүн айтканым, бул Мария Урматовна болбосо чекем мындай чыкмаган эмес да, чын айтайын да. Көп жеринен өзү билинч эмес. Үйдө хозяйка. Анан кийин
Kay жерде жүрсө чикем жанында жанагы метеорит сыяктуу жүргөн инсан эле да. Мынакей татынакай инсан төрөп берди. Экөө тең шинди билес депутат болуп баласында мына жаныбызда жүрөт. Биз эрте менен ошо бардыгын кече саат 2 кечеин бардыгын бүтүрүп абдан кайгыганы себеби Турцияга барып көзүнө операция жасаткан. Анан эми потенциалны жагы абдан күчтүү эле да жебиздин, тай жебиздин. Анан биякта ошо видимо тияктан эмне кылтырып неправильно самолечениеде пенициллин, миницилин тигиндей антибиотик кылып анан кийин күчөтүп берген экен да. Ошон үчүн эми эмне деп айтам? Мындай киши аз. Эми чекем өзү ааламдын кишиси болгондон кийин ааламдын кишиси менен жүрүш аял зат абдан кыйын да. Ошон үчүн мен сыймыктанам ошо тай жем ошондой күчтүү экен. Эми 79 жашка чыгып дүйнө салды. Эми жаткан жери жайлуу, топурагы торкоо болсун, иманы саламат болсун. Кыргыз элине даңктуу керектүү инсандар төрөп берди. Биздин мен тайкелерим болот алар. Эми жыргап бадан кийин ошол балдарына ширин менен кыздарына, неберелерине Кудай өмүр берип, элибиз тынчтыкта бул президентибиз менен кыргыз элин дүйнө жүзүндө мен сыяктуу ошо тааныткан элдер силер менен кошо бирге болоюлу. Дайыма мына азыр айтайын дегеним себеби кыргыз, мен кыргыз болгум келет деп мурун айтчу эле ошо элдер. Эмне үчүн мен кыргызга күйөөгө чыктым же болбосо тигиндей деп. Азыр наоборот кыргыз издеп атат. Себеби баатыр экен. Атлант менен Тынч океандын ортосун 16 кылым кармаган эл экен. Ошол бирктин картасын көрөсүз. Мына ошондой. Ошо ааламды тааныткан биздин биринчи Манас, экинчи Чекен. Адамдык сапаттары кандай болот? Адамды эми казактын сөзү эмес, ал бул кыргыздын сөзү. Керемет киши эле да. Эми биз келсек чайын берет, майын берет, жана каткан конфеттерин берет деп илгери кемпирлер айтчу эле. Мен чалмын да уже 73-төмүн. Анан ошон үчүн мен да сыйлачу жакшынакай кайны катарында. Анан будан айтып атпаймынбы, чекемдин ушундай жакшы именно Турский убагында ошо межем жанында жүрдү да. Ну, деньги были бы? Ага, можно пару слов на русском языке, вот как один из близких людей Марии Урматовны, да, вот расскажите, каким человеком она была в обычной жизни, да? Ну, она была необыкновенной женщиной, потому что, ну, если планетарный человек, Чингис Терекулович Айтматов, мой дедушка Муса Джулоев, мой отца родной брат репрессированы они были, в том числе как Төрөкул Айтматов сыяктуу. Анан кийин ошолордон ушундай кыйын убакта так он таким стать, как прожить и остаться человеком, это только может помочь Мария, конечно. Может быть, эти идеи тоже были даны ею, потому что все-таки половина. Видите, каких она детей народила, знаменитый на весь мир. Вот. И дочка депутатом стала, вы видели, прошлого созыва. Я считаю, что она необыкновенный человек. Спасибо, Варя. Сейчас, секундочку. Буквально секундочку. Я такой комментатор, я слабый вообще. Нет, жакшы айтып бердиңиз сага. Наоборот, эмоциональный. Жакшы, сага. Рахмат. Бүт эле бир туугандар ше. Эми андайга билбедим, андайга сейчас начинается. Буквально через 5 минут.
Артта. Айтматова жеңебизди акыркы сапарга узатуу мазамин ачыкта жарыялайбыз. Жарыялайм. Эми бул кайгы кыргыз элиники эмес. Дүйнө эли карап турат. Чыңгыз Төрөкуловтун жан жолдошу жубайынын ушундай кырсык болуп каза болушуна баардыгыбыз эли журтубуз менен дүйнө жүзүндө эле карап турат. Арты кайрылуу болсун, жакшылыктар болсун. Эми жеңебиз боюнча бир эки ооз сөз мен айтып коеюн. Ушул жеңебиз Чыңгыз Төрөкулович канчалык жупуну болуп, канчалык жөнөкөй болуп жүрсө, жеңе андан да бетер жупуну жүрчү эле. Ушундай бир дүйнөлүк кишинин келинчегин дегендей кылып башка бир немелери жок эле. Анан Чыңгыз Төрөкуловтун жазгандарынын баардыгын биринчи окуучусу эле, ошондой эле бир детчи эле, баардыгын печат этип берчи эле, ушундай бир адамгерчиликтүү, бир жерге бир мындай бир бейчеки немеси жок, ушундай бир керемет жеңебиз бар эле. Эми ошого байланыштуу сөзүбүздү митингди баштоого уруксат бериңиздер. Митингди ушу президенттин атынан Кудайберген Назарбаев президенттин атынан бир сөзүн айтып койсун. Урматтуу алайын туугандар, бүгүн баарыбызга абдан кыйын күн болуп турат. Анткени Мария жебиз баарыбызга жакын белгилүү инсан болчу. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Мырзажоевич Жапаров терең кайгысы менен мүгүлүн балдарына, бир туугандарына айтып атат. Кече дагы агиши Билерзамат өз көңүлүн интернет аркылуу жазып чыккан болчу. Эми бүгүн мынакей ушул кишинин атынан биз келип баарыңарга көңүл айтып турабыз.
как-то в жизни так бывает, что у великих людей бывают великие жены. И, видать, это правда, что Мария Урматовна сделала все возможное, чтобы творчество великого Чингисхана Айтматова, чтобы оно свело, творило дальше. И поэтому сегодня всем нам очень трудно, когда мы теряем такого близкого, дорогого человека. Один джатман дюри джайловосун тупрага таковосун кошпол эди. Бүгүнкү сөздү элибиздин маданият министри Кайрат Мыналиев берет. Урматтуу агайын туугандар, бүгүн орду толгус жоготулуп отурат. Биздин улуу жазуучубуз, кыргыз элин дүйнөгө тааныткан улуу калемгерибиздин өмүрлүк жары Мария Урматовна мына капысынан акка моюнсунуп отурат. Мария Урматовна биринчи кезекте бул маданияттын кишиси, маданияттын өкүлү, Москвадагы Бүткүл Союздук кинематография институтунун сценаристик бөлүмүн окуп келип, ошол кыргыз кинематографиясына эмгек кылган кишилердин бири. Мына бул киши алгач эле ушу Айтматовдун чыгармасы боюнча тартылган Ботогөз булак көркөм фильминде режиссердун ассистенти болуп таанылган. Андан кийин ушул Кыргызстан кинематографистер союзунда рецензент катарында бир топ көркөм фильмдерге рецензия жазып, алардын жарыкка чыгышына эмгек кылган. Ошондой эле Түркмөнстандын атактуу кинорежиссеру Нарлиев тарткан Маңкурт көркөм фильмин дагы сценариясын Мария Урматовна жазган. Мына ушундай чоң эмгектерди жасаган улуу жазуучубуздун чыгармаларын кагазга түшүрүүдө, машинкага басууда дагы бул киши жан шериги, биринчи окурманы болгон мына Кылым Картар Бир Күн романын толугу менен шеже өз колу менен машинкага басканын билебиз. Бул киши ошондой улуу адамдын жанында жүргөндүгүнүн өзү бекер адам эместигинен кабар берип турат. Чыңгыз агабыздын баардык чыгармачылыгында, күйөрманы катарында, акылдашы катарында жанында жүрдү. Үй бүлөсүнүн балдарынын энеси болду. Жана чет мамлекеттерде мына элчилик кызматта жүргөндө дагы Мария Урматовна ошо жанында, ошо элчилик кызматта дагы бирге жүрдү. Биз Мария Урматовнанын жаркын элесин арбак унутпайбыз. Мына көзөткөнчө Чыңгыз Айтматов атындагы эл аралык фондко чоң эмгек кылып, мына ул үйүнө үй музейин уюштуруп, канчалаган чет мамлекеттен келген расмий меймандарды, конокторду өзү тоозуп, узатып, кабыл алып, көзөткөнчө Чыңгыз атабыздын түндүгүн түшүргөн жок. Анын арбагын бийик көтөрүп, анын мына мурастарынын баарын музейге калтырып, китеп кылып чыгарууда өзүнүн чоң мындай билгичтигин көрсөтүп жүрүп өттү. Менимче мына ушул үй музейинде канчалаган коноктор кылымдар бою келет. Келген сайын ошол Мария Урматовна колдонгон буюмдарды, Чыңгыз атабыздан калган табиректердин баарын көргөн сайын бул инсанды ар бир инсан көз алдына тартыбыз керек деп ойлойбуз. Ошон үчүн биз ушул жерде турган агайын туугандарга, Чыңгыз атабыздын балдарына, Элдар Чыңгызовичке, Ширин Чыңгызовнага, биз Аскар Чыңгызович турат бул жерде, баарыңыздарга чын көңүлүбүздөн көңүл айтабыз. Эжебиздин жаткан жери жайлуу, топурагы торкоо болсун. Сөздү Талас областынын ыйгарым өкүлү губернатору Бакыт Нарбек берет. Урматтуу агайын туугандар, бүгүн элибиз оор орду толгус жоготууга учурап турабыз. Чыңгыз атабыздын канаты, чыгармачыл сандыгы Мария апабыз дүйнө салды. Ушуга байланыштуу Мария апабыздын үй бүлөсүнө, жакын туугандарына ушул кайгысын тең бөлүшүү менен өзүмдүн атыман, жалпы Талас элинин атынан көңүл айтабыз. Жаткан жери жайлуу, топурагы торкоо болсун. Эми сөздү Чекемеде Мария Урматовнага да абдан жакын Мурат Дегалиевке берелик.
Kadırman kılayık, ardaktuğu ağayımdar. Atın atası ıtısı ünöt deyip, özümüz törgü belgülü. Ulu yazıcı, Çıngız Törekulu üçün jubayı, Ejekebiz, Maria Urmatovna barsa gelgis saparga ketip oturat. Ejekebiz kadimkidey ile öylü güçtü, densолугу чын, дагы да бир топ жыл жашай турган адам болчу. Мынакей пандемиянын аркасы менен карагылачы, кандай окуя болуп атат. Ажал деген ажал экен. Ежекебизди илгертен бери жакшы билчелем да. Мынакей Москвада Переделкино деген бир атактуу деревня бар, өзүңүздөргө белгилүү. Мына ошол жерде кошуна болуп бир нече жыл туруп калдык. Ошондо мен өз көзүм менен көрдүм эле. Чыңгыз Төрөкулович экөөбүз түн ичинде иштейбиз, кошуна турабыз, бири-бирибизди карап терезеден сүйлөшүп чыгарма жазчу элек. Эртеси эртең менен Чыңгыз Төрөкулович эртең мененки тамактан кийин сөзсүз баягы жазган нерселерин айтып окуп берет. Аны болсо машинкага басып эжекебиз сонун сонун нерселерди кошуп алып дегендей мындайча айтканда жан дүйнөлөрү бир эле. Чыңгыз Төрөкуловичке чоң жардамдарды берип өзүнүн эмгеги менен көрүнгөн адам эле. Кыргыз үчүн чоң кызмат кылды. Азыр министрибиз аябай жакшы айтып өттү. Сонун сонун сценарийлерди жазып кинематографияга дагы, маданиятка дагы өз салымын кошкон эжекебиз эле. Адамкерчилиги бийик, акыл десе акыл, өң десе өң, түз десе түз. Бардык жагынан келишкен жакшы адам эле. Мынакей кандай бир алдан эмедей сонун балдарды, кыздарды өстүрдү, чоңойтту. Мынакей Элдар бүгүнкү күнү момунтип Чыңгыз Төрөкулович менен эжени жоктотпой чоң эмгек кылып атат. Бул дагы эми эмне демекчибиз? Эжекебиз мынаындай кылган эмгектери менен өзүнүн кошкон салымдары менен кыргыз элинин элеси унутулбай калат. Бардыгыбыздын жүрөгүбүздө сакталат. Эжекебиздин жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун, ыйманы саламат болсун. Сөздү таэжеси Анара Бакилова берет. Канчалык кыйын болсо да бүгүн ушундай жоготуп алып атат, эжекебиз кетип атат. Эжекенин арабагы кыргыз элине ыраазы болсун. Чыңгыз Төрөкулович жездем эжекемди тосуп алып балдар аман болсун, узак өмүр сүрсүн. Элдар, Ширинка, неберелер аман болуп жакшылык мүскө жүрүшсүн. Атасы менен апасынын арбагы колдоп балдар аман эсен болсун. Кыргыз эли аман бололу баарыбыз. Урматтуу агайын туугандар, жеңебиздин жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торко болсун. Азыр Аларча көл үстүнө коюлат, андан кийин Ала Тоо ресторанында куран окутулат. Баардыгыңыздар ошол жерге келип кетиңиздер. Келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Урматсыз жасаганыңыздар үчүн, ушундай жаан болуп атса да, ушундай эпидемия болуп атса да келгениңиздер баардыгыңыздарга чоң рахмат. Эми жеңебиз Чыңгыз Төрөкулович, мына эрде эле асманда жүрөт. Булар түбөлүк кишилер. Кудай кааласа канча деген кинолор жаралатайлы, канча деген жеңем жөнүндө бир жакшы сөз айтылбаса да, мынан кийин ким экенин адамдар кызык болгондон кийин айтыла турбайбы? Ичкенде мынаундай имараттарды курдуруп, ушунун баарын шарттын түзүп, музейди коюп, тикен баскан турган баардыгына кабагын кашым дебей кынтып бир мындай үнүн чыгарбай чикеме ушундай өбөлгө болгон жеңебизге биз ыраазычылык билдирелик. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Ушу менен узатуу
İlk cevapta veririz. Onda Moldo Ake, Serge, Cana Sağa Turuzlar, Anan Giyin, Ardınızlar, Rahmat. الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ربنا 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 فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب.
Сзади сядьте, да? А? Сзади сядьте. Время.